günümüzün bu kızı bu parçasının ardıgırlarına bulun. 2003 yılı şeyine de şu kızı parçasının programasını buldu, ustağın buldu. Ondan 2003 yılda baştap şu müşesi bulun. 2013'i revolüsyonun aldı şeyin. Oşul siyasi kengeştin programında bulun. Oblastık partiya uyumunun koordinatörü olup kirgen. Ondan kiyin şu revolüsyondan kiyin el şaylap Талас облысының губернаторы бүгін жолмасы қызмет істеді. Мына чиннеде бұл қимыл жан басталғанда, мына бір сакен мәрс шоуыңыз, бір зөңгілеш, басаясыда шоуы, идея позициясы бір болып, бір идея бір позиция мен жүрміз. Ушыл сакен ба президент аттанғанда, ошыл партиядан сиыр шарпы орны тұшқан мауыр дейді. Анан айласыдан артқа қарап бір қылшайында мажор болдық та, мына бұл сөзді мен абдан баяғы араластыра айтып жатырмын. Анткени бул партия мүчөлөрү күнүгө телефон чалып баян аке эмне болуп атат, эми биз баягы шайлаган саясий эмне болуп атат, депутаттар эмне балыкты унутушпай отурушат, эмне көрбөй атышабы, КСП баягы бакиттеги чал жолду айланып баратабызбы? Ушул убакытта токтотуп, ушул убакытта сактап калалы. Баягы кардын келбайм казын элем деген бирдеме бар экен, кыргыздар бака бар экен. Бир уйдун үйү сынса миң уйдун үйү зыпырайт дейт. Анан ушул араласта келип ушул сөздү айтканга мен мажбур болуп атамын. Негизи 3 жыл мурда революциядан кийин ага чейинде да 2010 жылы Казакстан менен чек аралардын маселеси чечилбей абдан эл толкуп жаткан мезгилде ошондо мен мажбур болдум. Ошондо каттар жазып келтирип Атамбаевка, Бабановко, Казакбаевтерге кирип атканда эч кандай реакция болгон жок. Ошо партиянын мүчөсү экен депчи. Ошол президенттер ошол партиянын программасы менен келген да ошол партиянын программасы бар президентский шайлоонун алдында ушуну аткарабыз деп биз ошону колдогонбуз да. Ошондо мен түгүлө баштадым. Андан башка да экономикалык, саясий маселелерден эч бир көңүл бурган жок. Айрыкча да ошол депутаттарды кайрылдым. Чыңыр Турсунбековго айттым да, эми каттар менен келип атам. Бул регион ушундай бир көйгөй маселе болуп атат. Сиздер мен келе албасам да сиздер келип бир айтпачы депчи. Эч кандай майнап чыккан жок. А биздин шайлаган президент, биз шайлаган президент, биз шайлаган депутаттар баягы бийликке жетип алып байлыкка көз тунар азырына саясий олигархтарды отурбузбу, турушуппа, баары мен да айткым келет, эч кандай реакция болгон жок. Муну мен баш отур менен жоотер менен сездим да. Акырында келип алып баягы партияны областтарды жиликтеп союп бөлүп алышып биздин үн жеткен жок да. Биздин Талас областы Атамекен партиясы тийип калгандан кийин эч кандай менде ушундай бир кадамдар эч бир натыйжасыз болду да. Ошону колдоп бүтүрүү сөз айтып койгонго жарашкан жок. Мына өзүңүздөр билесиздер 6 апрелдин башында 2013 чейин бизди партияда күчтүү партия болгон Талас региондо. Ошол областы координатор болгондо коюп болбойт экен, партиялык немеге курулуш мындай болот экен деп баштап уюмдарды жандандырып көптөгөн партиянын жаштарды тартып мына азыр НТСте мен сөзүм жалаң болбошчу, кал болбошчу, азыр тиги Мирбек айтып келип дегенде ошол беш курста тарых факультетинде окуган баланы ошо жаштар аралыгынын СДПКда төрагасы болуп иштеп жүргөн да. Ушунчалык тартканбыз. Бул мактоолубуз тарталуу болсун. 6 апрелде да ушундай бир патриоттук сезим менен мекенчил жаштар башка областтар арбашы Талас областы флагман чыгарып чыдай албайсың, бир флагман болобуз деп туруп 6 апрелде тапкылыктуу согуштан башталган канча жаракат алып майзанын ушунда кылыштын изинде жүрүп туруп баки терроризмге каршы биз бел байлап КСДПнын мүчөлөрү активдүү катышканбыз. Ошого биз жылуу сөз уккан жокпуз. Биз бул жогорку президенттен же болбосо депутаттардан кызмат сурап, жебирация сурап келген киштер эмеспиз. Биз муну милдет кылбайбыз. Кылса кыргыз элибиздин келечеги үчүн, ушул кийинки урпактар үчүн жасадык деп мен эсептейм. Мына ошол алган жаракаттардан да азыр жасоосун ажырап жүрүп атабыз да. Эми мынакей карап көрсөк өзү эле айтып атпайбы, Атамбаевдин сөзүн айтайын. Мен ал кишинин баягы жүрүп турумуна, ичкен ашына эмеге айтыптысын деп атам. Мен алыспын, кылган жумушу өзү эле көрсөтүп атам. Бул адамдын жаман болбойт дейт. Бул адамдын жакшы адамдын жакшы сапаттары көбүрөөк болот экен, жаман адамдын жаман сапаттары көбүрөөк болот экен. Адамдын баары эле жакшы, бирөө кудай айтканда пендебиз, күн бериске тегиз тиет. Но адамдын баягы жакшы сапаттары эсептешкен экен, жаман жагын өзү эле көрсөтүп болот экен. Мына мезгил көрсөтүп көрсөтүп атпайбы, эмне болуп атат? Мынакей ошол ошондо 3-4 жыл мурда мен
Тегиз батты кеткенде эл Исаев өмүрө кол баштаган биздин фракциянын депутаттары Таласка барганда мен негил биринчи суроо кошул болду. Биз кадр маселесинен неметип адашып атабыз. Урматтуу президентке айтып барсаңар, эми кечээ эле Максимдин жанында жүргөн тиги немелерди автомобилдерди алып иштетип атат. Биз менен тигизип түшпөй калды. Ошол убакта эле биздин бул жерде мына мен Атамбаев съезд чакырып жанагы кичинекей бир топ депутаттар менен өзүнүн кишилерин өзүнө чыккан эмнеме кишилер менен шайланып алышыбыз. Ошондо биз Тарас эл айтып чыкканбыз Тарасына. Бул легитимдүүчү. И ушул убакка чейин биз эзертебиз. Азыркы мына 22 апрелде тиги жетекчи шифрды берген пресс конференциясынан кийин дагы элдин кызыгуусу партиянын немеси улам телефон чалышып эмне болду? Биз эмнеге кабыл атабыз? Биз колдодук элек го мынабы. Биз коррупциялардан арылабыз. Атамбаев демеге ысыпка деген колдоп чыкпадык беле анакем. Биз эмне кылган биздин алда кетип атат. Биз эмнеге партиянын өнөрү эл жок. Анакем бирок биз деген партияны тазалашыбыз керек да. Баягы эл караган бетибиз убактысында КСДП партиясы, элдин партиясы деп туруп, жаш программаларда чыгып, президенттерибизди бул премьер спикерлер деле болгондо медаль алдым деп заман алып кетет деп баягы программаны баштатты. Тескерисин чандай болгондо. Азыркы биздин шайлаган аткаминерлер, Атамбаев тартып келген вазирлер, Атамбаев жашы айтчу эле, вазир жашы кан жашы деп. Вазирлердин бери жаман болсо, ошол вазирлерди ошол кан тартып кетти да. Эмне болот атат азыркы биздин экономика абалы? Карыздар өсүп, ага уялбай, уялбай. Ошол 22-чи февральда берген пресс конференциясын көрүп туруп, мен бир өзүм уялып атам да. Уялбагандан өзүм уялбайм. Азыркы Атамбаевдин ошол жанагы азыркы тегеринде жүргөн саясий элитанын саясаттагы абалы эмес, азыр укуктагы абалы кыйын болуп атат. Мен ушуну айтат элем алчы. Эми Кудайдын көзү сүйүнсүн э, бирок кеткен немелерди келип тегер актап кетсе мен бирөөдү каалабайм. Азыркы жыланын жасын да каалабайм. Бирок оору должен сүйлөп жүрмө. Бордожу үстүнө Атамбаевдин дагы сөзүн мен кайталап коеюн. Курбан туугандар. Ошонун бардыгы ошол жанагы оорулардын мына экономдун аферасы болгон тез табышуунун автору ошол коррупциянын символикасы биз ишенген Атамбаевдин оң колу сол колдору биздин партиянын мүчөлөрү партиянын жетекчилери же болбосо биздин квота менен барган чиновниктердин кесепетинен болуп атат.